Жогорку кеңеш 21 сентябрда кыргыз-өзбек чек арасы жөнүндөгү келишимди ратификациялоо маселесин жабык эшик артында карап, биринчи окууда көпчүлүк добуш менен колдоду. Жыйынга премьер-министр Сапар Исаков жана өкмөт мүчөлөрү да катышты. Кыргыз-өзбек чек арасы боюнча мыйзам долбоорун жыйынга катышкан 86 депутаттын 84-ү колдоп, экөө каршы добуш берди. Келерки аптада экинчи жана үчүнчү окууда каралып, добушка коюлат. Парламенттин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук комитетинин төрага орун басары, КСДП фракциясынын депутаты Абдуахап Нурбаев чек ара маселеси Кыргызстандын пайдасына чечилгенин айтууда. Биз ошол өткөндө 3 комитеттин отурумунда 4 саат жабык эшикти карадык. Анан ал жерде бардык ошол областтагы губернатор деп коебуз, өкмөттүн өкүлдөрүнүн биринчи орун басарына келди. Ошолор ошол областтагы ошо комиссиянын төрагасы болуптур. Ал жерге бардык райондун акимдери келди, бардык айыл өкмөттөр келди. Биз атайын стенограмма үчүн да сурадык. Бардык айтты, биздин пайдабызга чечилди, бизге пайдалуу болуп чечилди. Буга элдин көпчүлүгү каршылыгы жок деп. Бирок мен ойлойм, эми чек ара маселесинде сөз бир жер бизге өткөндө бир жер ал жакка өтөт, анчамынча ошондо чыгышы мүмкүн. Бирок алардын бардыгын айтканына караганда бул бизге пайдалуу болуп чечилди айтып атышат. Нурбаев кошумчалагандай, мыйзам долбоорун парламент ратификациялаган соң мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаевдин 5 октябрга белгиленген Ташкент сапарында эки өлкө башчыларынын кол коюусу күтүлүүдө. Анткен менен кыргыз-өзбек чек арасынын такталелек бөлүгүндөгү талаштуу аймактардын тагдырына кызыккандар арбын. Алардын бири Баткен облусунун мурдагы губернатору Султанбай Айжигитов Унгар тоо, Сох, Шахимардан сыяктуу аймактарды тактоодо өкмөттү кылдат болууга чакырат. Запасный жерлер бар да, жанагы Унгар тоо, анан кийин Сох деген эме жанагы анклав, Шахимардан ошол жерлерди абайлаш керек да. Тебеден алардын талабы бар, Сох менен Шахимардан да бизге коридор бергиле деген. Бирок ал коридорду бере турган болсо, биз өзүбүз анклав болуп калабыз, жолдорубуз жабылып. Оор жерлерди эми мындай кылышка. Азыр шашып андай мындай эмоцияга берилип, жана дос болуп кеттик андай деп саясатта эч кандай достук болбойт. Есть только интересы политические, да? Буга чейин эки өлкө ортосунда 58 талаштуу аймак болсо, азыркы учурда 36 түзөт. Парламенттеги Өнүгүү Прогресс фракциясынын депутаты Мирлан Бакиров эки өлкө президенттеринин жылуу мамилеси чек ара маселесине чекит коет деп ишенет. Сүйлөшүүнүн экинчи раунд да уланып жүрөт деген маалымат бар. Менин оюмча өкмөт тараптан түзүлгөн демаркация делимитация боюнча комиссия дагы жумушун улантат. Ушу менен эле бүттү деп айтыш азыр эрте. Эң талаштуу жерлер боюнча мен ойлойм бир пикирге келет деген ойдомун. Себеби мамлекет башчыларынын мамилеси жылуу жака өзгөрүп аткандай сезилип турат азыр. Кыргыз өзбек чек арасы боюнча өткөл келишимге 5 сентябрда Өзбекстандын президенти Шавкат Мирзиёевдин Бишкекке сапарында кол коюлган. Өкмөттүн маалыматына караганда, аталган келишимде Кыргызстан менен Өзбекстандын 1378 чакырым чек арасынын 1170 же 85% такталган. Калган 208 чакырымы же 15% жыл соңуна чейин такталары айтылууда. Улан Негизбаев, Азаттык, Бишкек.